90 салмакта биринчи орунга тай, экинчи орунга кой, үчүнчү орунга 20,000 теңге акча. Айда, кес. На биринчи орундун эки тайын өзүм эмес, эки күн ичинде каралыкка барып берем энди. Бирок эркек тай урушу деп урушу жүрмөңдөр маган бирок эле. Үлкөндөн акелем, артынан жамандап жүрмөңдөр деп кайсаң аны. Бирок агайын содон кийин. Камыран үчүнчү орун эмне? Я, камыран үчүнчү орунга 20,000 теңге акча өз калтасынан берем эле, бул айтсаң болот. 70 жогору салмакта Хабиб кайда? Кошемет урукпайыңыздар, шапалак урукпайыңыздар. Бүгүнкү тоюбуздун эм жакка ким жакка келесиң? Астыңдан. Кошемет кайда? 20,000.